Ассалому алейкум, достор! Сиздер бекер задание аткарып эле ушундай акча тапкыңыздар келеби? Анда sprintsurf.ru сайтына катталыңыздар, абдан акча түшөт. Үчүн описанияда ссылка аркылуу киребиз дагы, биз «Регистрация» дегенди басабыз. Андан кийин ушундай терезеге туш болосуздар. Бул жерден Google аркылуу, каалаган соц тармактар аркылуу кирсеңиздер болот. Тилекке каршы, анда биз Одноклассники аркылуу дагы кирип кетсек болот. Ал үчүн биз логин, паролубузду жазышка туура келет. Мынакей, кирдик Одноклассники аркылуу. Балансыбыз 0 деп турат, жаңыдан катталган байланыштуу. Бул жерде радио деп турат, радиону коюп алып иштей берсеңиздер болот. Радиону коюп алып эле зерикпей. Ал эми бул жерде биз азыр иштеш үчүн «Задание» деген жерге келишибиз керек. Бул «Получить бонус» дегенден дагы идет направление дейт. Экран бир обновление кылайын. Бирок «Бонус» деген жерден бизге азырынча берилбеди. Бир аз «Бонус выдается один раз» дейт. А бул жактан «Получить» дегенди басабыз, достор. Мынакей, берилди 0,2. Биз жаңыдан катталганыбызга байланыштуу да болушу жок, баардыгына эле ушундай эле берилет экен бонустар. Демек, биз 24 саатта бир жолу бонус алып турсак болот. Ал эми бул жерде эң үстүнө жылсаңыздар, заданиялар турат. «Сервинг», «Реклама», «Задания» деп турат. Ушул жерден сервинг көрүп иштесек дагы болот, анан заданияларды аткарсак дагы болот. Бул жерде заданиялардын типтерине дагы бөлүп карасак дагы болот. Мисалы, мобильный приложенияларды установка кылып, криптовалюта, инвестировать, играть игры дейт. Ушул боюнча дагы регистрация без активность, с активностью, ушундай сайттар бар экен. Жалпысынан бул сайттар, мисалы, мына биринчи чыккан заданияны аткарсак, бизге 24 рубль төлөп берет. Бул заданияны аткарсак, 18 рубль төлөп берет. Бул задание аткарсак, 11 рубль төлөп берет. Ушул задание аткарган сайын биздин акчабызды сөзсүз түрдө төлөп берет бул сайттар. Бул сайт заданияны аткарганда азыр көрсөтө турган болсом, бир аз убакыт кетип калышы мүмкүн көбүрөөк. Окуп, маани берип, эмне жөнүндө сурап атат, ошол жөнүндө маани берип аткара бересиздер. «Клик по сайту» деген оңой задание болуш керек. Сервинг дегенди көрсөтүп берейин. Ал жердеги 3 деген, бул 3 секунд көргөнүбүз үчүн бизге бул сумманы төлөп берет. Мисалы, 60 секунд көргөнүбүз үчүн бул сумманы төлөп берет. Сервинг көрүп, мисалы, көрүш үчүн ушуну басабыз, жашылды басабыз бир жолу. Мына үстүдө таймер кетип атат. Анан мына жерди жакындатып, 1, 1 деген неме турат. Мына жерде көрсөңүздөр, ушу бирди басып койсок, бизге акча келип түшөт. Андан кийин, мисалы, 10 секунддук видео бар экен, ушуну бассак, минута, секунда кетип атат уже. 10 секунд, 4, 3, 2, 1 дегенде дагы бизге азыр мындай сүрөт чыгарат. Ушул сүрөттүн ичинде, мисалы, 2 деген цифра турат да. Бул жерде экини басып коебуз, болду, акча балансыбызга келип түшөт. Ушундай жолдору бар. Бул жерде кошумча суроо бар болсо, техподдержканын онлайн жардам берүүчү адистер бар, ушул жерге жазып кайрылсаңыздар болот. Андан тышкары, бул жерге кайрылбастан, «Вопрос ответ» деген жерге кирип, мунун ичинде кандай иштейбиз, кошумча дагы кандай, эмне кылабыз. Ошолор жөнүндө билсеңиздер болот. Жана ошондой эле бул жака депозит салсак дагы болот. Анан «Ваши рефералы» деген жерден кирип, биз өзүбүздүн реферальный ссылкабызды бул жака копиялап, досторубузду чакырсак болот. Үчүнчү уровеньге чейин төлөп берет реферальный ссылкасы. Биринчи уровеньден 40%, анан экинчи уровеньден 3, үчүнчү уровеньден 2% силерге түшүп турат. Жана ошондой эле биринчи уровеньдеги депозит салган адамыңыздан дагы 3% түшүп турат. Депозит салыштын кереги жок, бекер эле ошол заданияларды аткарып иштесеңиздер болот. Мынакей, акча чыгарып аткан адамдар 2 рубльден баштап чыгарса болот. Акча чыгарыш үчүн мына «Вывести» дегенди басабыз. «Вывести» дегенди басып туруп эле Киви, Пайер, Юмани, Теле2, Мегафон, Билайн, Мастеркард, Виза карт, Вебмани, баардыгы жазылыптыр. Пайерге, мисалы, минимум 2 рубльден баштап чыгарсак болот, 1% комиссия кармайт. Ал эми Кивиге 30 рубльдан баштап чыгарсак болот, бирок 3% комиссия кармайт. Ошондуктан мен сиздерге сунуш кылат элем, ушу Пайер кошелекке эле чыгарып алсаңыздар болот. Ал үчүн мына «Привязать кошелек» дегенди басып туруп, биз Пайерди тандайбыз дагы, бул жерге Пайерибиздин номерин жазып, «Привязать» дегенди басып коебуз. Акчасы 3 мүнөттө, 2 мүнөт же 3 мүнөттө кошелегиңиздарга келип түшөт. Эң ишеничтүү сайт, ошондуктан уже 119 адам онлайн иштеп атышат. Азыр бул жакта көпчүлүк адамдар ушул сайтта иштеп, азыр аябай актуалдуу болуп атат акча таап. Сиздер дагы иштеңиздер кошумча. Мына жерден «Задания» деген бөлүмдөн эле кирип, заданияларды аткара бересиздер, окуп аткара бересиздер. Мен азыр аткарып берейин десем, убакыт көп талап кылат экен, себеби жаңы телефондон кирип атканына байланыштуу прямой кирип кетпейт да. Мен баардыгына регистрация же авторизация кылып чыгышым керек. Рахмат. Дагы, кудай буюрса, сонун жумуштардан силерге видео кылып көрсөтүп берип турмакчымын. Анда видео жакса, лайк басууну унутпаңыздар. Рахмат.